Адамдар құрғылып жүрқап, Таджикстандағы жетістіруінің видеосы тарады. Қоңшы Таджикстанда бүгін ертең менен болған қату жетістіруінің видеосы социалдық тармақтарға тарады. Интернет қолданушылар аэропорттағы видео көзімілден тартылған видеоны жариялашты. Анда жетістіру болғанды адамдар құрғылып жашынып, ары бері чұрқағанын көруге болады. Бүгін 23 февральда Таджикстанда очоғында күші 7,13 балға жеткен жетістіру болды. Бұл жетістіру Қырғызстанға чейін жетіп, алайда 4,5 балға чейін сезілді. Бұлақ супер кежі. Таджикстандағы жетістіру. Ошто селкіні күші 4,15 балға жетті. Сейсмология институтының малыматына алайық, 23 февраль күні саат 6:37 Таджикстанның аймағында жер титіруі қатталды. Аның күші очоғында 8 балға жеткен. Жер титіруі Ош облысының Алай районының Бордобе айылында 4,5 бал, Нура жана Еркештам айылдарында 4 балға чейін сезілген. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алдын ала маалыматына караганда, Кыргызстанда жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Азаттыктын тажик кызматы 23 февральда таңга маал дүйшөмбүдө жер 20-25 секундтай титирегенин, ал башка аймактарда дагы сезилгенин жазды. Жабыркагандар жана кыйроолор тууралуу маалымат айтылган эмес. Таджикстандын өзгөчө кырдаалдар боюнча комитети Сарезде абал тынч экенин билдирген. Акыркы айларда күчү 3,5 балга жеткен жер титирөөлөр Баткенде, Ысык Көлдө, Ош облусунда, Жалал-Абадтын бир катар аймактарында катталган. Булак азаттык. Четелдик жараны пранкка салган блогер милицияга жеткирилди. Тасмада ал жосунсуз кылыгы менен четелдик конокту тамашага салууга аракет кылган. Ал эми өтүп бара жаткандар мындай көрүнүшкө эч кандай реакция кылышкан эмес. Сот тармактын колдонуучулары бул видеону кескин сынга алып, ал тургай тарткан адамга карата чара көрүлүүсүн талап кылып чыгышты. Бул билинмеген менен улутка өтө чоң доо кетирет. Биздин элге болгон ишенимди өлтүрөт. Укук коргоо органдары кутурган эменин желин катуу чыгарсын деп жазган акын Бердибек Жамырчиев. Бишкек шаарынын 1 май райондук ички иштер башкармалыгына Аскат аттуу блогер жеткирилген. Бул тууралуу аталган райондук милициянын басмасөз кызматынан кабарлашты. Бүгүн белгилүү болгондой, ал милицияга жеткирилген. Териштирүү иштеринен кийин блогердин аракетине юридикалык баа берилет деп билдиришти укук коргоо органдарынан. Эт саткан жайлар күйгөн. Аламөдүн базарында чыккан өрттүн видеосу. Кече Бишкек шаарынын Аламөдүн базарында өрт чыккан. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлады. Аны өчүрүүгө жалпысынан 7 бөлүм жана атайын штаб тартылган. Тилсиз жоо 20:07 чектөөгө алынып, анан кийин толугу менен өчүрүлгөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарткан видеодон эт саткан жактагы 5 павильондун күйүп кеткенин угууга болот. Өрттүн келип чыккан себеби такталууда. Булак Спутник кежи. Бишкекте кичи автобус менен жеңил унанын айдоочулары мушташа кетти. Видео Инстаграмдагы баракчада жарыяланды. Анда айтылгандай, жигит уна айдап баратып, каттандын айдоочусунан өтүп бара жатып, аны сөгүп, алдыга айдап бара жатып, катуу тормозду баса баштаган. Маршрутканын ичинде киши көп болчу. Тормоз басканда ичиндегилер кулап кала жасашты. Анан айдоочу түшкөн соң мушташ башталды деген күбө. Булак Сереп кежи. Ош базарындагы чөндөкчүнүн телефонун урдагандыгы видеого түшүп калган. Бишкек шаарында чөндөкчү уруу кармалды. Бул тууралуу Ленин райондук ички иштер башкармалыгынан маалымдашкан. Жабырлануучунун айтымында 20 февраль күнү Ош базарынын тегерегинде анын көрмөсүнүн чөндөгүнөн баасы 25 000 сомдук телефонун урдап кетишкен. Аталган факты боюнча оорулук беренеси менен кылмыш иши козголгон. Биринчи шаардык бөлүмчөсүнүн участкалык милиция кызматкерлери кылмышка шектүү адамды кармашкан. Шектүү 1984 жылы туулган жаран болгон. Ал убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Кылмышка шектүүнүн кылмыш үстүндөгү аракети видео байкоого түшүп калган. Президент Жапаров куралдуу күчтөрдө өнүктүрүү аракети көрүлүп жатканын билдирди. Кыргызстанда 23 февраль мекен коргоочулардын күнү белгиленүүдө. Президент Садыр Жапаров кыргызстандыктарды куттуктап, куралдуу күчтөрдү өнүктүрүү аракети көрүлүп жатканын айтты. Бүгүнкү күндө элибиздин улуу жетишкендиги, өлкөбүздөгү туруктуулук,
тынчтык жана билимдик, күжүрмөн даярдыктын деңгээлин жогорулатуу, аскердик техника менен курал-жарактын жаңы түрлөрүн алуу. Ошону эле аскер кызматчыларынын жана алардын үй-бүлөлөрүнүн социалдык абалын жакшыртуу аркылуу куралдуу күчтөрүбүздүн дарамитин мындан ары да өркүндөтүүгө өзгөчө көңүл бурулууда деп жазылган президенттин куттуктоосунда. Кыргызстандын бардык аймактарында ушул аптада мекенди коргоочулар күнүнө байланыштуу иш-чаралар өткөрүлдү. 23 февраль Совет Торунда Кызыл Армиянын негизделген күнү катары майрамдалып келген. Кыргызстан эгемендик алган жылдардын башында бул күн майрамдардын тизмесинен чыгарылган. 2003 жылдан тарта кайрадан жылнамадан кызыл менен белгилене баштаган. Кыргызстанда 29 май куралдуу күчтөрүнүн күнү катары белгиленет. Ноокатта балык уулаган адам муз алдына кирип кеткен. Эрмеков аны кантип куткарганын айтып берди. Ош облусунун Ноокат районунда балык уулаганы барып, муздун алдына кирип кеткен адам куткарылды. Окуя Найман суу сактагычында кече 22 февральда саат 17:00 чамасында болгон. Аталган адамды куткарып калган Шумкар Эрмековтун айтымында, ал муну менен суу сактагычтан экинчи адамды куткарды. Love story, сүйүү тарыхы тарткан балдар башы чыгып турганын көрүп калышыптыр. Дрон учурчуса, адам турган экен. Менин кайгым болгондуктан, балдар мага чалыптыр. Жумуш жасап, чалууну укпай калыптырмын. Анан кийин билдирүүлөр келип калыптыр. Дароо жөнөдүм. Саат 17:30, 18:00 чейин куткаруу иштери жүрдү. Ошого чейин теги киши муз сууда туруп калган. Дароо тез жардам менен жакындары ооруканага алып кетишти. Айтымдарында 3 саатта өзүнө келиптир. Найман суу сактагычында ушундай окуялар көп болот. Көзөмөл кылган эч ким жок, дейт Эрмеков. Булак Турмуш кежи. Кыргызстандык куткаруучулардын экинчи тобу Туркиядан кайтып келди. Туркияда иштеп жаткан кыргызстандык куткаруучулардын экинчи тобу миссиясын аяктап Бишкекке кайтып келди. Бул тууралуу 23 февральда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Куткаруучуларды Манас эл аралык аэропортунан өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өкүлдөрү жакындары тосуп алышты. Алар Туркиянын зилзаладан катуу жабыр тарткан Кахраманмараш жана Хатай провинцияларында иштеп, жалпысынан уранды алдында калган 8 адамды аман куткарып, 180 адамдын сөөгүн алып чыгышты. Кыргызстандан Туркияга 187 адам барган. Алардын 171-и өзгөчө кырдаалдар министрлиги, 6-у саламаттык сактоо министрлиги аркылуу, 5-ү жабыркагандарга боз үй тигүү үчүн, калгандары уюштуруу иштерине жардам бергени барган. Куткаруучулардын биринчи тобу Бишкекке 20 февральда келишкен. 6 февральда Туркия менен Сирия чектешкен аймакта күчү 7.5, 7.8 балга жеткен жер титирөөдөн каза болгондордун жалпы саны 47 миңге чамалады. Жарат алгандар 115 миңдей болууда. 20 февральдын кечинде да Туркия менен Сириянын чек ара аймагында эки жолу жер титиреп, бир нече набыт болуп, 300-дөйү жарат алганы расмий кабарланды. Булак Азаттык. Пара алып жаткан жеринен Нарын райондук ички иштер башкармалыгынын эки кызматкери кармалды. Пара алып жаткан жеринен Нарын райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысынын сотко чейинки тергөө иштери боюнча орун басары жана тергөө кызматынын тергөөчүсү кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматка караганда 21 февральда опузалап пара талап кылуу фактысы боюнча Нарын райондук ички иштер башкармалыгынын ички иштер бөлүмүнүн башчысынын сотко чейинки тергөө иштери боюнча орун басары жана тергөө кызматынын тергөөчүсү кармалды. Аталган кызматкерлер кылмыш жаза кодексинин жылмакай угатуучу куралды сактоо фактысы боюнча козголгон кылмыш иши тууралуу Нарын районунун бир топ тургундарынан баш коргоо чарасына оң чечим чыгаруу үчүн алдын ала сүйлөшүп алып, Нарын районунун тургундарынан 40 000 сом талап кылган. Кылмыш жаза кодексинин 267-чи беренесинин биринчи бөлүгү анча оор эмес кылмыштарга тиешелүү, анда жаза айыппул түрүндө гана каралган, эркинен ажыратуу каралган эмес. Булак Сереп кежи. АКШ элчиси Лесли Вигер менен Акылбек Жапаров кызматташтыкты талкуулады. 22 февральда Бишкекте Америка Кошмо Штаттарынын Кыргызстандагы элчиси Лесли Вигер менен Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жолукту. Бул тууралуу АКШнын Кыргызстандагы элчилиги Твиттердеги баракчасында кабарлады.
Маалыматта айтылгандай, алар Акши менен Кыргызстандын ортосундагы экономикалык жана климаттык кызматташтыкты. Өзгөчө креативдүү экономика тармагында алаканы тереңдетүү мүмкүнчүлүктөрүн талкуулашты. Кыргызстандын министрлер кабинети бул боюнча өз сайтына маалымат жарыялай элек. Бигери февральдын башында Кыргызстандын тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев менен да кездешкен. АКШ-нын Кыргызстандагы жаңы элчиси Лесли Вигери мамлекеттик департаментте былтыр ноябрь айында ант берип, кызматка киришкен. Президент Садыр Жапаров аны 30 декабрда кабыл алган. Кыргызстан менен АКШ ортосундагы кызматташтык жөнүндө макулдашууга 1993 жылы 19 майда Вашингтондо кол коюлган. Бул стратегиялык документте кыргыз өкмөтү 2015 жылдын 21 июлунда бир тараптуу денонсациялаган. Жаңы келишимди даярдоо жарыяны уланып жатканын, талкуулоону талап кылган айрым техникалык маселелер бар экенин 19 январда министр Кулубаев билдирген. Булак азаттык.